Саламатсыздарбы, эфирде жаңылыктар кызматынын жыйынтыктоочу чыгарылышы, студияда Мира Шукралиева жана Каныбек Асанкариев. Алгач бул чыгарылыштан кыскача. Милиционер катышкан жол кырсыгы боюнча кылмыш иши козголду. Кырсык болгон учурда тартип сакчысы мас экени аныкталды. Бишкек жылуулук электр борбору боюнча кылмыш ишинде күнөөкөрлөр аныктала баштадыбы? Соттук иштер аягына чыгууда. Унаасынын терезесин мыйзамсыз караңгылатып алгандар жазалана баштады. Эки министрлик биригип рейд жүргүзүүдө. Милиционер катышкан жол кырсыгы боюнча кылмыш иши козголуп, тартип сакчысын камакка алуу боюнча чечим чыкты. Экспертизанын алгачкы жыйынтыгына ылайык кырсык болгон учурда милиция кызматкери мас экени аныкталган. Бул боюнча Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын жетекчиси Сталбек Рахманов билдирүү таратты. Анын айтымында шектүү өзү учурда оор абалда болгондуктан ал жаткан оорукана кайтарууга алынды. Эске салсак, 21 январга караган түнү Бишкектин Анкара менен Чокан Валиханов көчөлөрүнүн кесилишинде эки унаа сүзүшүп, анын кесепетинен бир адам каза тапкан. Кырсык болгондон кийин күбөлөрдүн айрымдары окуяны видеого тартып, анда милиция формасын кийген адамды мас экенин айтып жатышат. Теманы Нурзат Сыдыкбеков улантат. 33 жаштагы келиндин өмүрүн алган авария 21 январда түнкү саат 12:30 катталды. Видеодо көрүнүп тургандай кырсыкка кабылган эки жеңил унаанын бирөөсүн милиция кызматкери башкарып келе жаткан. Күбөлөрдүн айтымында Мерседестин ээси делген милиция кызматкери мас абалында рулга отурганы аз келгенсип, жолдун каршы тилкесине чыга калган. Ошондон улам бу окуя болгон жерде жүргөн кээ бир адамдар бул кырсыкка тартип сакчысын күнөөлөшүп, погонун жууп алууга аракеттенишкен. Бишкектеги Анкара жана Чокон Валиханов көчөлөрүнүн кесилишинде адам өлүмү менен коштолгон жол кырсыгы Mercedes-Benz жана Toyota Avensis үлгүсүндөгү унаалардын катышуусунда болгон. Эки унаа ушунчалык катуу кагылышкандыктан эки машинанын тең тетиктери өз-өзүнчө чачырап кеткенин көрсөк болот. Алсак авариядан кийин калган калдыктардын арасында машинанын алдыңкы бампери, терезеси, эшиги жана фараны жатканын көрсөк болот. Бишкек шаардык жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы берген маалымат боюнча Mercedes-Benz жана Toyota Avensis унааларынын айдоочулары эки башка багытта бара жатышкан. Андыктан Mercedesти мас абалында башкарып бара жаткан милиция кызматкери рулду башкара албай каршы тилкеге чыгып кеткенби же башка да себептер барбы азырынча так айтыла элек. Биздин алган маалыматтарыбызга караганда, биринчи алган маалыматтарыбызга караганда, тиги Mercedes-Benz үлгүсүндөгү автоунаа катуу келе жатканда, ошон үчүн ушундай жол кырсыктары болуп катталды. Каршы тилкеге чыга алды деген маалымат турабы? Экөө бирөө чыгыш, бирөө батыш тарапка кетип бараткан, ошол жерден. Демек каршы тилкеге чыга алды. Жок, ал азыр тергөө амалдары жүрүп жатат, бар каралып атат. Маалыматка караганда тартип сакчылары кырсык болгон жерге барганда Toyota Avensis унаасындагы жүргүнчү аял эбак үзүлүп кеткен. Куткаруучулар каза болгон жарандын денесин унаадан араң чыгарышып, милиция кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Ал өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин тарбия бөлүмчөсүнүн офицери капитан Мейркан Асанканова экени аныкталып, маркумдун сөөгү бүгүн жерге берилди. Бул каргашалуу окуяда дагы 3 адам түрдүү жаракаттарды алган. Алардын бирөө маркум Мейркан Асанканованын жолдошу, өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин офицери Эмил Боругулов болуп чыкты. Экинчи жабырлануучу Мерседестин 26 жаштагы жүргүнчүсү да бейтапканага жөнөтүлгөнү айтылууда. Ал тууралуу кеңири маалымат бериле элек. Ал эми 25 жаштагы милиционерде оор абалда ооруканага жеткирилип, көк боору жарылып кеткенине байланыштуу операция жасалып, учурда ал жандандыруу бөлүмүндө жатат. ДТПдан түшкөн оорунун акыбалы азыркы кезде оор бойдон калууда. Кечээ түшөрү менен тез ыкчам экстрени операция болгон, анын ичин ачканда көк боору айрылып кеткен, көк боору алынып салынды. Андан тышкары сан сүйөгү сынган, мээси чайкалган. Азыркы убакта реанимация бөлүмүндө калууда, акыбалы турукташып, бардык кандын көрсөткүчтөрү ордуна келгенден кийин биз пландуу түрдө жанагы сыныкты бекитебиз. Дагы бир операция алдында турат. Жаш келиндин өлүмүнө алып келген кырсыкка шектелип жаткан айдоочу Бишкек шаарынын Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын 25 жаштагы аймактык тескөөчүсү экен. Ал авария болгон учурда мас экенин экспертизага таянып, Бишкек шаардык милициясынын жетекчиси Сталбек Рахманов билдирди. Бирок азырынча тартип сакчынын аты жөнү ачыктала элек жана бул факт боюнча кызматтык ички териштирүү башталыптыр. Ооруканада күзөттүн кайтаруусунда жаткан милиция кызматкери өзүнө келген соң тергөөчүлөрдүн суроолоруна жооп бере баштайт. По факту дорожно-транспортного происшествия. Алдын ала жүргүзүү
жүргүзүлгөн экспертизанын жыйынтыгы менен Mercedes-Benz үлгүсүндөгү автоунаанын айдоочусу, Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын аймактык тескөөчүсү мас абалында болгону аныкталды. Аталган факты кылмыштардын бирдиктүү реестрине каттоого алынып, кылмыш кодексинин транспорттук каражаттарды колдонууда коопсуздукту сактабоо жана эрежелерди бузуу беренесинин негизинде кылмыш иши козголду. Бардык тийиштүү экспертизалар дайындалган. Учурда бул окуя боюнча кызматтык иликтөө жүрүп, ооруканада жаткан милиция кызматкери кайтарууга алынды. Коомдук тартипти сактап, жарандардын коопсуздугун камсыздай турган милиция кызматкерлери адам өлүмүнө себепкер болуп, башкалардын өмүрүнө коркунуч жараткан учурлар буга чейин да болуп келген. Ал тургай укук коргоо органдары өздөрү жүргүзгөн рейд учурунда кызматтык формасы менен мас милиционерлер кармалган учурлар бар. Өткөн жылы эле Чүй областынын Аламүдүн райондук тергөөчүсү, милициянын майору Жолдошбек Камчыбек уулу жол кырсыгына себепкер болуп, жоопкерчиликтен качуу максатында аңкорлонуп, өзүн оорлук кылып көрсөтүүнүн амалын кылган. Бул окуядан кийин бул жорогу үчүн ал жумуштан алынган. Нурзада Сыдыкбекова, Алтынбек Каныбек уулу, НТС. Мамлекеттик жана муниципалдык менчикти уурдагандардын бетин ачуу боюнча активдүү жумушту улантуу керек. Бул тууралуу президент Сооронбай Жээнбеков УКМК төрагасы Идрис Кадыркуловду кабыл алып жатып билдирди. Анда Улуттук коопсуздук комитетинин өткөн жылдагы ишмердигинин натыйжалары жана коопсуздук кеңешинин чечимдерин ишке ашыруунун алкагында коюлган тапшырмаларды аткаруу боюнча көрүлүп жаткан чаралар талкууланды. УКМКнын төрагасы Идрис Кадыркулов Кыргызстан жарандарынын коопсуздугун камсыздоо, ички жана тышкы коркунучтарга, эл аралык терроризмге жана диний экстремизмге каршы күрөшүү боюнча комитеттин ишмердигин жөнүндө маалымат берди. Мамлекет башчысы өлкөнү санариптештирүү чараларынын алкагында УКМК тиешелүү органдар менен биргеликте кибер коопсуздукту камсыздоо жана өлкөнүн маалыматтык инфраструктурасын ишенимдүү коргоо маселелеринин үстүндө иштөөсү зарыл экенин белгиледи. Бишкек жылуулук электр борборуна байланыштуу козголгон кылмыш иштери боюнча сот аяктаганы калды. Белгилей кетсек, былтыр жыл башында катталган авария боюнча 4 кылмыш иши козголуп, ошол убакта жогорку кызматтагы 10дон ашык жетекчи тергөө абагына киргизилген. Алар коррупция, ишенип берилген мүлктү ыйгарып алуу, тендерлердин талабын бузуу менен өткөрүү жана мамлекеттик мөр документтерди жасалмалоо беренелери боюнча шектелишүүдө. Буга чейин Бишкек жылуулук электр борборуна байланыштуу иште мамлекеттик айыптоочулар коррупцияга айыпталган мурдагы өкмөт башчы Сапар Исаковду 20 жылга кесүүнү өтүнүшкөн. Кечээ болсо бул иш боюнча мурдагы энергетика министри депутат Осмонбек Артыкбаев менен экс-премьер-министр Жантөрө Сатыбалдиевге козголгон кылмыш иштери тергелип өткөнү белгилүү болду. Экөөнө тең коррупция беренеси менен айыбы расмий угузулган. 1-май райондук сотунда Бишкек жылуулук электр борборундагы аварияга тиешелүү козголгон кылмыш иштери боюнча сот процесстери уланууда. Бүгүн Улуттук энергохолдинг ишканасынын мурдагы жетекчиси Айбек Алиев, Бишкек ТЭЦин модернизациялоо боюнча топтун аткаруучу директору Темирлан Бримкулов, электр станциялар ачык акционердик коомунун жетекчисинин мурдагы орун басары Бердибек Боркоев, электр станциялар ишканасынын башкы директору Узак Кыдырбаев, Бишкек жылуулук борборунун мурдагы жетекчиси Өмүркул уулу Нурлан, жылуулук электр борборунун башкы инженери Нургазы Курманбеков жана Улуттук энергохолдингдин биринчи орун басары Нурлан Сыдыковдун иши каралды. Бүгүн Бишкек шаарынын 1-май райондук сотунда жептеги тендер аварияга байланыштуу сот процесси болуп өттү. Анда бир күбө толугу менен суралып бүттү, экинчи күбө суроо башталды. Белгилүү убакыт соңуна чыгып калганына байланыштуу кийинки отурум 24-январда боло турат. Бишкек ТЭЦиндеги авария боюнча 4 кылмыш иши козголгон. Анда мурдагы премьер-министрлерден тарта депутат, министр жана дагы бир катар жетекчилерге чейин айып тагылган. Кылмышка шектелген жогорку кызматтагылардын саны 10го жеткен. Алгач эле электр станциялар ачык акционердик коомунун жетекчисинин орун басары Бердибек Боркоев кармалып, ага ишенип берилген мүлктүк кызмат абалынан пайдалануу менен өзүнө ыйгарып алуу, коммерциялык жана башка уюмдардын кызматкерлери тарабынан кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана документтерди жасалмалоо, даярдоо же пайдалануу беренелер боюнча кылмыш иши козголгон. Көп өтпөй ушул эле иштин алкагында электр станциялары ишканасынын башкы директору Узак Кыдырбаев менен ал компаниянын техникалык директору Алмазбек Жусупбеков кармалган. Анан көп өтпөй былтыр 4-апрелде Бишкек ТЭЦин модернизациялоо боюнча топтун аткаруучу директору Темирлан Бримкулов да кармалып, ага коммерциялык уюмдардын кызматкерлеринин ыйгарым укуктарынан кыянаттык менен пайдалануу беренесинин негизинде кылмыш иши ачылган болчу.
Бишкек ТЭЦтеги авария боюнча козголгон кылмыш иштин алкагында Жалал Абад шаарынын мэри болуп иштеп турган Саладин Авазовго да айып тагылган. Авазов мэр болуп тайындалганга чейин электр станциялар ишканасынын башкы директору болуп иштеген болчу. 17 апрелде ал Жолдошбек Назаров менен бирге УКМКнын тергөө абагына камакка алынган. Назаров электр станцияларында Авазовдун орун басары болуп иштеген. Мындан көп өтпөй 18 апрелде УКМК Улуттук энергетикалык холдингдин ошол убактагы төрагасы Айбек Калиевди камакка алган. Ал Бишкек ТЭЦин модернизациялоодогу коррупциялык иштерге шектелүүдө. Буга чейин адистер ТЭЦти модернизациялоодо Кыргызстандын кызыкчылыгына зыян келтирилип, кызмат көрсөтүү жана жабдыктардын нарыктарын кыйла жогору көрсөтүү менен ортодон миллиондогон акчалар уурдалып кеткенин айтышкан. Тендерлердин талаптары бузулганы да белгилүү болгон. Буга байланыштуу ачылган кылмыш иши боюнча мурдагы энергетика министри, учурдагы депутат Осмонбек Артыкбаев менен экс-премьер-министр Жантөрө Сатыбалдиевге козголгон кылмыш иштери тергелип бүттү. Экөөнү тең кылмыш кодексин коррупция беренеси менен айыбы расмий угузулуп, учурда алардын адвокаттары иштин материалдары менен таанышып жатышыптыр. Ушул эле иш боюнча Бишкектин мурдагы мэри, мамлекеттик бажы кызматынын экс-төрагасы Кубанычбек Кулматов да шектелүүдө. Анын ТЭЦти модернизациялоого түздөн түз тиешеси болбосо да, Бишкек ТЭЦин реконструкциялоонун алкагында ТБ тарабынан 2 мектептин курулушуна берилген гранттык каражаттын $2 миллион мыйзамсыз пайдаланды делип, ага да коррупция боюнча айып тагылган. Паракорчулук беренеси боюнча айып мурдагы премьер-министр Сапар Исаковго да тагылган. Ал 2013-жылы президенттин аппаратынын тышкы саясат бөлүмүн жетектеп турганда Бишкек жебин модернизациялоо долбоорун ишке ашырууда өзүнүн саясий абалынан пайдаланган жана чет элдик компаниянын кызыкчылыктарын коргогон деп айыпталууда. Бул иш боюнча тергөө иштери аяктап, мамлекеттик айыптоочулар экс-премьер-министрди 20 жылга эркинен ажыратууну суранган. Эске сала кетсек, былтыр 26 январда Бишкек ТЭЦиндеги буу казандарга суу берген куур жарылып, натыйжада шаар турундары кычыраган кыштын суугунда 5 күн бою жылуулуксуз калышкан. Борбор каланын башкы энергообъектиси жаңылануудан өткөндө жарым жыл болоодо элек болчу. Бишкек жебин модернизациялоого Кытайдан $386 миллион сый алынган. Кайыр Жайлообекова, Владимир Кулбалдиев, НТС. Бүгүн 1-май райондук сотунда Бишкек ТЭЦине байланыштуу мыйзамсыз тендер өткөрүү беренеси менен козголгон кылмыш иши боюнча соттун өкүмү чыкты. Анда бул ишке шектелип жаткан электр станциялар ачык акционерлик коомунун жетекчисинин мурдагы орун басары Бердибек Боркоев, мекеменин мурдагы техникалык директору Алмаз Жусупбеков жана Айман инженеринг компаниясынын жетекчиси Темирбек Ниязовдор 7 жылга эркинен ажыратылышты. Ошондой эле Аймар инженеринг негиздөөчүсү Канат Беркинбаев 6 жылга темир тор артына кесилди. Мындан тышкары электр станциялары ишканасынын пайдасына $6 миллион 683 миң сом өндүрүү чечими кабыл алынды. Бала сатуу фактысы боюнча иш тергелип бүтүп сотко өттү. Бул боюнча отурумду Бишкектин 1-май райондук соту 1 февралга белгиледи. Жаңы төрөлгөн ымыркайларды сатуу боюнча 7 кишиге айып тагылган. Алар акыркы 5 жыл ичинде 8 наристени соодалап, 33 жумалык боюнда бар келинге мыйзамсыз аборт жасаганы аныкталган. Дарыгерлер саткан 7 бала табылган. Азыр алар багып алган ата-энесинин колунда. Ал эми бир бөбөктүн тагдыры белгисиз. Кылмышка шектелип жаткандардын 4-төө учурда үй камагында. Алардын айрымдары ишин улантып, боюнда бар келиндерди кабыл алып жатканы айтылууда. Теманы Элиза Теркин турлантат. Жалпысынан 7 киши айыпталуучу катары өтүүдө. Алардын 3-ü акушер-гинеколог, 4-ü мейирман айымдар. Бала сатуу үчүн жеке клиника ачып, туруктуу канал түзгөн банданын башчысы деп күнөөлөнгөн дарыгерге 17 берене боюнча күнөө табылган. Дагы экөөнө 7 статья боюнча кылмыш иши козголгон. Калган 4 медициналык кызматкер документтерди жасалмалаган деп айыпталууда. Шектүүлөрдүн 3-ü сентябрь айынан бери тергөө абагында болсо, 4-ü үй камагында. Бала саткан банданын иши былтыр күзүндө ашкерленип, тергөө иши 3 ай созулду. Бул иш Бишкек шаарынын 1-май райондук сотуна өткөн жылдын 3 декабрында келип түшкөн. Андан бери отурум белгиленген, иш өндүрүшкө кабыл алынган. 1-отурум 27 декабрга белгиленген, бирок ошол ишти карап турган судьянын башка иште болгонуна байланыштуу отурум кийинки жылдырылган 18 январга. Анда дагы ошол отурум белгиленип, бирок жабырлануучу тараптын бирөөсү келбей калганына байланыштуу отурум 1 февралга белгиленди. Иш негизи өзүнүн ыргагында
башында эле жүрүп атат. Иштин жүрүшүндө күбөлөр, андан сырткары ошол ишке кандайдыр бир тиешеси барлар сурак алышат. Бул оор кылмышка шектүү катары өтүп жаткан дарыгерлер мамлекеттик дагы жеке клиникаларда дагы иштеп келишкен. Банданын башчысы Бишкектеги номер 18-үй бүлөлүк медициналык борбордун гинекологу болгон деп айыпталууда. Мындан тышкары 4-төрөт үйүндө иштеген акушер менен номер 1 поликлиниканын кызматкери дагы айыпталып жатат. Так ушул мекеменин гинекологу Эльвира Чудубаева дагы сентябрда камакка алынып, бирок 2 айдан кийин ден соолугуна байланыштуу деп үй камагына чыгарылган. Муну поликлиниканын жетекчиси акталды деп түшүнүп алганбы? Тергөө бүтө электе соттун чечими чыга электе эле аны ишине кайтарды деген маалымат тарады. Ал аз келгенсип квалификациясын жогорулатуу боюнча 2,5 айлык окууга жөнөтүлгөнү айтылууда. Бирок муну номер 1 поликлиниканын жетекчилиги четке какты. Эң кызыгы директору Шеримкан Маматаев муну видеокамерага айтуудан баш тартып, ордуна кол алдында иштегендерди жөнөттү. Өзү болсо кабинеттин калгасынын артына жашынып алып, орун басарына шыбырап маалымат берип жатты. Чудубаева Эльвира боюнча эле ал киши октябрь айында акы төлөнбөгөн отпускада болчу. Азыркы маалда ал ошол жумуш боюнча акталды. Анан просто до следствия бүткөнгө чейин деген эле приказ менен эле азыр эметип отурат, атып жумуш акталган. Документ боюнча кандай? Декабрда азыр документ боюнча кандай иштеп жүрчү? Çok кыскартат алар. Директордун приказы боюнча жумуштан четтетилди. Качан четтетилди? Четтетилди декабрь айында болду приказ. Кайсыда болду? Ошол боюнча эле. Азыр силердин штатта жок да? Штатта бар. Ушул эле поликлиниканын дагы бир кызматкери Жибек Өмүрзакова кылмыш ишинде күбө катары өтүүдө. Андыктан ал жумуштан алынган эмес. Тергөөнүн маалыматына караганда врачтардан турган топ саткан 7 бала табылган. Анын баары Кыргызстанда экен. Асырап алган үй бүлөдө чоңоюп жатышат. Ымыркайларды сатып алган ата-энелерди жоопкерчиликке тартуу маселеси азырынча коюла элек. Ал эми ал балдардын биологиялык апалары табылган эмес. Мындан тышкары дарыгерлер соодалаган дагы бир наристе оорулуу болуп чыккандыктан багып алган тарап баш тартып, кайра врачтарга кайтарып берген. Анын тагдыры белгисиз бойдон калууда. Ошондой эле 33 жумалык боюнда бар келинге мыйзамсыз аборт жасалган. Бала сатуу фактысы аныкталгандан кийин Саламаттыкты сактоо министрлигинде кызматтык иликтөө болгон. Анда акыркы 3 жылда Бишкекте гинекологдордун каттоосунда турган 64 000 келин боюнча анализ жүргүзүлгөн. Аялдардын арасында бир 10%, 5% боюн бул Кыргызстандан чыгып кетишкен. Казакстанга, Россияга өз мындай семейный обстоятельства деп жазылып турат. Ошонун баарын биз карап чыгып, анонимный опрос да кылынып атты. Өзүбүздүн анализ менен тапкан жокпуз эч нерсе. Демек бул дарыгерлердин күнөөсү жок болушу? Жок, мен айта албайм аны. Мен жок деп албайм, потому что частный клиникада биз айтып атпадыкпы, достоверность цифр дегендей. Возможно, айткандай кээ бир эмелерди учурлар көзөмөлгө алынбай калды эми, ал дарыгердин. Шектелип жаткан 3 дарыгердин кароосунда 3 жыл ичинде 2500 келин болуптур. Анын баары боюнча документтер так болуп чыккан. Айрым маалыматтарга караганда бала саткан дарыгерлер ымыркайынан баш тартууну каалаган аялдарды документалдуу түрдө каттабай туруп төрөтүп, наристесин соодалап келген. Мунун баары жеке менчик медициналык борбордо жасалган. Эми соттук териштирүүдө бул кылмыштын дагы көп чоо жайлары ачыкталат. Элизат Эркинтур, Урмат Мамбеталиев, НТС. Унаасынын алдыңкы каптал айнектерин караңгылатып алган айдоочуларга кайрадан чара көрүлө баштады. Бүгүн Транспорт жана жолдор министрлиги менен жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы биргеликте рейд өткөрдү. Белгилей кетсек, жаңы эрежелерге ылайык унаа терезелерин мыйзамсыз тонировкалап жүргөндөргө айыппул көбөйүп, аларга чара көрүү милдети транспорт инспекторлоруна жүктөлгөн. Бирок аларга айдоочуларды токтотуу укугу берилбегендиктен 20 күндөн бери бул мыйзамды бузгандар жоопкерчиликке тартылбай калган. Учурда өкмөт унааларынын айнектерин мыйзамсыз караңгылатып алгандарга чара көрүү милдетин кайрадан Ички иштер министрлигине өткөрүү аракетин көрүүдө. Тартип сакчыларынын рейдине Рахат Жаныбекова да катышып келди. Я не буду отвечать. Некогда мне, девушка, честно. Жол эрежеси боюнча унаалардын маңдайкы жана
каптал эшиктериндеги айнектерин минтип караңгылатууга тыюу салынат. Бирок ага карабай акыркы убактары калаада тонировкалап жүргөн айдоочулар көбөйүп кеткен. Мындан улам бүгүн транспорт жана жол министрлигинин адистери менен жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылган атайын инспекторлор бүгүн рейдке чыгышып, мындай унааларды аныкташууда. Ошондой эле протокол толтурулуп жеринде айдоочуга берилип жатат. Вот сейчас мы оформляем машину Lexus 08 KG 172 ADS. У него были установлены на передние боковые стекла и лобовое. Сейчас вот мы составляем протокол. А сиздин машинаңыз дагы? Да, моя машина. Только вчера купил, можете по БТС посмотреть, не успел снять. А тонированная большое? Да, она приехала тонированная, поэтому. А снять не успел, только вчера вот оформил, и сегодня вот с утра остановили. Просто мне говорили, что эту тонировку сложно снимать, нужно через этот сервис. А как ты снимали сейчас? А я сам снял. Ну, получилось, тяжело, но получилось. Много времени отняло. Буга чейин административдик жоопкерчилик кодекси боюнча 228-беренесине ылайык жол инспекторлору жеринде автоунаалардын караңгылатылган пленкаларын милдеттүү түрдө сыйрып салчу. Бирок бул жолу андай болгон жок. Анткени транспорт жана жол министрлигинин кызматкерлери мындай укук берилген эмес. Унаасын мыйзамсыз караңгылатылган айдоочулар 1-январдан тарта көбөйгөнүн бул жерде унааларды токтотуп жаткан жол инспекторлору айтышууда. Алардын айтымында көпчүлүгү жеке жактар, аларга транспорт агенттигинин инспекторлору 3000 сомдон айып пул салып жатышат. Мурда бул сумма 2000 сом болчу. Ошондой эле юридикалык жактар 13 000 сомго чейин айып пул төлөшөт. Эгер 30 күн өтүп төлөбөсөңүз, сизге пеня начисляется 1%. Ошон үчүн банкка мол менен барып эле и муну көрсөң штрих-код менен уже кирет системага. То есть мол менен барып эле и штрафыңызды төлөп коесуз, Унаасынын айнектерин мыйзамсыз караңгылатып жүргөндөргө чара көрүүнү жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылган инспекторлорго өткөрүп берүү үчүн учурда аракеттер көрүлүп жатат. Мындан улам тиешелүү мыйзамга өзгөртүүлөр киргизилүүдө. Бирок ал качан ишке ашат азырынча белгисиз. Байке, эмнеге машинаңызды унааңызды караңгылатып алгансыз? Бул менин машинам эмес эле. Аха. А кимдин машинасы? Бирөөнүн машинасы болчу да. А сиз билесиз да, мыйзам боюнча унаалардын алдыңкы айнектерин караңгылатууга тыюу салынат. Билебиз ооба. А негизи тонировка канча сом өзү токтаганга? Билбейм. 150 сом болот. 150 сом? Ана 3000 сом штраф төлөйсүз ошондо. Сен мыйзам чейин төлөйсүз да. Кимден жардам берет, кебете жакшы болот ошо. Эмнеге тонировкалап жүрөсүз, айтып коесузбу? Миссия. Да. Унанын алдыңкы каптал эшиктерин караңгылатууга жана парда тагууга 2016-жылдын 18 июлунан баштап тыюу салынган. Бир гана президенттен, премьер-министрден, спикерден, жогорку сот төрайымынын унаалардын терезелерин караңгылатуу болот. Ошондой эле УКМКнын 9-бөлүмүнүн акча жана баалуу буюмдарды ташыган инкассатордук унаалардын, кылмышкерлерди ташыган машиналардын айнектерин караңгылатууга уруксат берилген. Андан сырткары башка жарандарга андай укук берилген эмес. Өткөн жылы 3000ге жакын шопур унаасын мыйзамсыз караңгылатканы үчүн 2000 сомдон айып пул төлөгөн. Рахат Жаныбекова, Диас Сакимбаев, НТС. Өкмөт ички каттамдар үчүн 2 учак сатып алат. Бул тууралуу бүгүн биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов парламенттин тармактык комитетинин жыйынында билдирди. Атка минердин айтымында учурда аба кемелеринин маркалары жана баасы такталып жатат. Бул боюнча өкмөт 2 ай аралыгында чечим кабыл алат. Жыйында Кыргыз авиациясынын Авалы жана Эйр Кыргызстан мамлекеттик ишканасынын акцияларынын 49% сатуу боюнча маселе талкууланды. Эске салсак, былтыр мамлекеттик мүлк фонду мамлекеттик жалгыз авиакомпаниянын абалы оор экенин жана мындай абалдан ишкананы менчиктештирүү же Кытай сыяктуу авиациясы өнүккөн өлкөлөргө сатуу аркылуу чыгууну сунуш кылган.
Кыргыз кыялы уурдалды, рефери калыстыктан тайды. Кыргызстан менен Бириккен Араб Эмираттарынын футбол боюнча курамаларынын беттешине дал ушундай баа берилүүдө. Кечээги оюндун жүрүшүндө арабтардын оюнчулары эреже бузган учурларда башкы рефери Фуминг алардын дарбазасына пенальти дайындаган эмес. Бирок овертаймда өтө эле күмөн жагдайга карабай Кыргызстандын дарбазасына 11 метр аралыктан айыптоонун тебүүгө жол ачты. Ошентип калыстын жардамы менен арабтар алдыга чыгып чемпионаттын кийинки баскычына жолдомо алышты. Анықтан беттештен кийин башкы калыстын дарегине кыргызстандыктар гана эмес, чет өлкөлүктөр да катуу сын пикирлерин айтып жатышат. Мына ушундай жаңылыктар бүгүнкү чыгарылыштын топтомун түздү. НТС каналынын жаңылыктарын жана башка берүүлөрдү адаттагыдай эле НТС Чекиткежи сайтынан жана YouTube порталынан көрө аласыздар. Саламатта калыңыздар. Көрүшкөнчө.